Өлкөдө жүрүп жаткан санариптештирүү жаатындагы реформалар эңириде калктын күнүмдүк жашоо тиричилигин жеңилдетиши керек. Тактап айтканда, мамлекеттик кызматтарды бир жерден кошумча кагаз, маалымат каттары жок эле электрондук түрдө берүү иш-аракеттери акыркы жылдары жигердүү жүрүп жатат. Өлкө башчынын демилгеси менен биз ушул 8 калк тетелөө борборун ачтык. Биз 21 жылга план койгонбуз, ушул 6 калк тетелөө, бирок 8 калк тетелөө борборун ачтык. Биздин жарандар калк тетелөөгө барбастан, ушу биздин государственный портал деп коебуз, мамлекеттик госпортал аркылуу, ушул мобильный приложение аркылуу жанагы биринчи пилот кылгантабыз. Ошол жанагы нике турган күбөлүгү, жанагы туулган турган күбөлүгүн ушу онлайн форматта арыз берип, жана алганга мүмкүнчүлүк түзүлөт ушул жылдын аягына чейин. Өткөн жылы маалыматтарды санариптештирүү борбору түзүлгөн. Маалыматтарды электрондук ыкмага өткөрүү иш-чаралары быйыл дагы улантылып, анын негизинде мамлекеттик мекемелердин иши дагы толук кагаздан санарипке алмашат. Министрликтин адистери былтыр 500дөн ашуун мекеме электрондук документ жүгүртүүгө кошулганын белгилешти. Быйылкы жылга карата дагы чоң тапшырма милдеттер коюлду. Бул Инфодокс автоматташтырылган маалыматтык системасына жалпылап алганда 27 мамлекеттик орган кошулган. Андан башка жанагы биздин Кыргыз Республикасынын президентинин облустардагы 7 ыйгарым укуктуу өкүлчүлүктөрү, 40 райондук администрациялар, 17 райондук кеңеш, 32 мэрия, шаарлар мэриясы, ошондой эле бардык айыл өкмөттөрү Инфодокс системасына кошулган. Электрондук өкмөт тутуму толук кандуу ишке кирсе, жыйынтыгында бардык мамлекеттик мекеме ишканалар кагаз иштеринен баш тартып, документ жүгүртүү жана калкка кызмат көрсөтүү толук электрондук түрдө жүргүзүлөт. Азыр чоң тапшырмаларды коюп атабыз. Алардын ичинде мына биздин жарандарга санариптештирүү аркылуу мамлекеттик органдардын услугаларын камсыз кылуу, то есть үзгүлтүксүз биз паспорт жана ID карталарыбыз менен камсыз кылып беришибиз керек биринчиден. Экинчиден бүт справкаларды мамлекеттик органдардын атынан талап кылынып аткан справка жана башка кагаз жумуштарын онлайн санариптештирүү процессине жүргүзүп, биздин жарандарга мамлекеттик органдардын иштөө процесстерин жөнөкөйлөтүшүбүз керек да. Бул негизги тармактардын бири. 2022 жылга карата санариптештирүү жаатында бардыгы болуп 94 негизги иш-чара белгиленди. Бул 2026 жылга чейинки кабыл алынган концепциянын бир бөлүгү гана. Ал эми өкмөт санариптештирүү тармагындагы реформаларды толук ишке ашыруу үчүн каржы маселесин толук чечип бериши керек. Самат Айсипов, Руслан Сабатаров, Ала Тоо 24.